Так, ассалам алейкум, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге эл сүйгөн, эл баалаган, эл менен проверенный болгон Карагай курулуш компаниясынан сатыла турган үч комната квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Келип эле жашай турган даяр квартиралардын бири, техпаспорту колунда, дареги Ошский район, Орто Азия гостиницасынын эле жанында болуп калат. Авиценна көчөсү. Эски Канике ресторандын местосын билесиздер, ошонун жанындагы Авиценна көчөсү менен эле кирип келсеңиздер, мына Карагай курган домду көрө аласыздар. О, дальше куруп кетип атат. Кирпич, эч кандай газоблок, пескоблок эмес. Мына домдун алдын байкаңыздар, чоң, кенен. Сатыла турган квартира азыр мына бул блокто, мына бул туштагы подъездде, баарыңыздар билген тогузунчу этажда. Достор, квартирага келип калдым. Тогузунчу этажга чыгып, эшикти ачып кирип келе бересиздер. Так, лифттер иштейт. Үч комната азыркы учурда. Бул жак санузел, бул жак спальный, бул жактагы спальный, мына жак зал и бул жака мындай өтүп келсеңиздер, ажаткана и кухня. Ушундай сонун планировкада үч бөлмөлүү квартира сатылат. Так, лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук группаларга жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүшсүн. Кондиционер бар, баары сонун экен. А, досторум, мына эшиктери коюлган, жакшынакай буюм тайымдардын баары калат. Диван, мына жакта кондиционер, а баары калат, кыжылат болбоңуздар. И бул жакта дагы бир кондиционер бар экен да, себеби бул родительский спальный, родительский спальный, туугандар. Жакшы. Так, спальный менен гардеробду көргөзүп бердим. И бул жак детская комната болот, албетте эле, туугандар. Мына байкаңыздарчы. Ушундай детский комната сонун экен, а? Жакшы. Ой, блин, чочуп кеттим, а. Мына стол, стулдар бул жакта, чай пай ичип сүйлөшүп отурган, а, кудай буюрса. Так, ушундай, досторум. Микроволновка, духовкалар бар экен, газ плита, мына жер холодильниктин местосы. Кыскасы, келесиздер, жашайсыздар, келесиздер, жашайсыздар. Бул жак раковина, күзгү, Аристон көрүнгөн, а. Так, бул жак ажаткана, Аристон, мындай душевой кабиналары менен сонун, сонун. Так, үч комната болду. Баасына келе турган болсок, экранга баасын жазып коем, ээсинин номерин дагы жазып коем, аракетти кыласыздар деген ойдомун. Квадратурасы 88, тогузунчу этаж, үч комната, техпаспорт бар, коммуникация баары иштейт. Баасы 112 000 доллар, баасы арзандады и дагы сүйлөшүп аласыздар, өзүңүздөр аракетти кыла бересиздер.